Биз мына жерге жеткенбиз, негизги виджет түзөткенбиз. Негизги виджет деген, виджет деген өзү эмне? Могу графикалык интерфейсте могу жерде ар кандай элементтер турат, могу элемент турат, бул элемент. Виджет деген ошол могу элементтер, элементтин негизи ошол виджет деп аталат. Ар кандай виджеттер: мына кнопка виджет, моундай жайылма тизмек виджет бар. Бирок анын баары бир виджеттин үстүндө кондурулат, бир виджеттин үстүнө куралат да. Ал негизги виджет, мына central widget деп түзүшүбүз керек. Могу Qt деген, бул ошо Qt дегенге тиешелүү нерсе. Ошондо central widget дедик, анан Q widget деп койдук, анан ага self, могу программанын өзүн берип атабыз, могу өзүн буга берип атабыз self аркылуу. Эми central widget self central widget, биринчи виджет түздүк, анан кийин айтабыз self set. Set деген орнот деген сөз. Central widget. Эми могу класста set central widget деген метод бар экен, ошону азыр бияка берип атабыз. Бердик, анан муну иштетип көрөлү. Келиңиз дагы бир жолу. Эч нерсе деле өзгөрбөйт, көрдүңүзбү, ошол эле. Бул жөн эле виджет ичинде виджет куралды, виджет бар экени берилди, макул. Эми таблица түрүндө курак. Grid деген ошо таблица деген сөз да, сетка деп да койсо болот. Ошо grid layout дегенди түзөбүз азыр. Grid layout ошо тор түрүндө берилип атат. Q grid layout берилип атат, анын ичине central widget. Мына central widget үстүнө сетка коюлат, grid layout деген. Азыр сетканы бир аз дагы түшүндүрүп берем. Булак бирдик, анан буга grid layout берип койдук, жакшы. Эми from label деген, ушундан деген, моуну азыр көрөлү, өйдө өтөлү. Ушундан деген бар, могу ушу жазууну азыр чыгарабыз, ушу интерфейсин көрсөтөбүз. From label, from деген жана кайсы бирдиктен деген, ал label деген өзү жана жазуусу, q label экен. Анан ушундан дедик, кош чекит койдук, анан ал central widgetке тиешелүү деп атабыз, central widgetке тиешелүү дедик. Анан эми ошо grid layoutка виджет кошобуз. Grid layout ушу сеткага add widget деп атабыз, анан ошо from label дедик, анан 0 0 дедик. Бул эмнени билдирет? 0 0. Азыр биринчи муну жүргүзөлү. Мына ушундан деген пайда болду. Бул сетка деген мындай иштеп атат да. Муну азыр grid деген мондай массив катары элестетиңиз. Анан мында ар бир массивде бир элементтер бар дейли, мындай элемент бар, анан мындай эки экиден элестетели. Бул жерде так ушундай болуп атат ситуация. Мына могу нөлүнчү тизмек, могу нөлүнчү тизмек нөлүнчүсү мынау болсун деп атабыз. Нөлүнчүсү азыр могу жерде могу сетка болуп турат, могу терезе сетка болуп турат. Мына сол жак бир колонка, анан оң жакта бир колонка. Мына могу бир бир деген колонка, эки эки деген оң жактагы колонка деп эле. Биз сол жагын толтурдук, эми оң жагына, ушунун тушуна, мына могунун тушуна, биринчи сапка, ошону башкача айтканда нөлүнчү сап, могу нөл да, ушу нөлүнчү сапка оң жагын азыр коебуз. Бул мына нөлүнчү элемент биякта турсун деп атат, могу ушундан деген. Эми кийинкисине өтөлү. Кечиресиз, мына могу жерде. Жайылма тизмекти жасайбыз.